Туугандар, Кантемировский метро жактан автосервис бар экен, кыргыз мекендештер иштеткен. Ошол жерге келип калдым. Келип сурасам, баардыгы бар экен. Электрик бар экен, радиатор жуйт экен, заправка кылат экен, ходовой кылат экен, мотор кылат экен, даже Газелден бери оңдойт экен, туугандар. Запчасттар дагы бар экен. Азыр өздөрүнөн сурап, дагы толук маалымат алып берейин. Могул жерде Адыл акабыз турат. Ассаламу алейкум. Адыл ака, кандайсыз? Жакшысызбы, ака? Эмне кызмат кылабыз, ака? Толук маалымат айтып берсеңиз. Автосервис, Москва-Речь 14Б, келе бересиңер. Ходовой части, мотор, коробка, любой сложность кылабыз да. Кондиционер, заправка, компьютерный диагностика бар, электрик бар, замена масла, запчасттар бар өзүбүздө, шиномонтаж бар. Келесиңер, полный бүтүрүп кетесиңер. Любой машинаны оңдойбуз. Мерседес, БМВ, Газель, Портер. Келе бересиңер, таксисттер, келе бересиңер. Болоттон келгендерге 10% скидка. Көрдүңүздөр, туугандар, Москва Речи 14Б. Могул воротадан киресиздер. Воротадан кирип туруп эле шлагбаумдан оңго буруласыздар. Келгенде ушул үч бокс ушул Адыл акабызга карайт экен. Электрик бар экен, ходовой кылат экен, Kia Rio, Соляриске запчасттар бар дейт, Матиз, Нексияларга жок запчасттарды алып келип беребиз дейт, туугандар. Ошол өзүңүздөр уккандай эле, баардыгын кылат экен: ходовой, мотор, нарак берак, шиномонтаж, баардыгын дейт. Мына жерде запчасть бар экен, көрсөтүп коеюн. Бул жерде запчасттар бар экен, наличие. Жок запчасттарды алып келип беребиз дейт, туугандар. Ошондой эле Портери барлар, Портер, Газель, баардыгын оңдойбуз дейт. Усталары бар экен, электриктери бар экен, туугандар. Дагы эмне кызмат керек болсо, ошол экранда турган номерлерге чалып, толук маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Адрес түшүндүңүздөр, э? Могул воротадан киресиздер, кирип эле шлагбаумдан оң жака буруласыздар. Бурулуп эле ушул эки бокс, үч подъемник бар экен. Келип кызмат болсо кылдыра бересиз, туугандар. Мына дворниктин звук чыгып атканын карагыла. Жүрөктү сыкты ушулчу. Башка алдын эле көрөлүчү. Звук чыгабы, чыкпайбы? Кана, жигер. Мындай зимний, өзү негизи зимний турду эле. Анан бирөө экөөнүн тең летний койгондон көрө зимний коюп кое берейинчи. Муну алмаштырабыз. Көрөлүчү. Бул башка сөз. Ушу мен турган жерде кесенче болуп калат да. Линия басайын десем, мындан карагыла. Саат 3:38 өттү. Почти 4, 20 мүнөт калды. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар, амансыздарбы? Кудай буюрса, бүгүн 28-апрель. Саат 4 болду. Ночко ишке чыктым, Кудай буюрса. Бүгүн ноч иштейли. Саат 4 болду, эртең түнкү 2-3кө чейин иштейбиз, Кудай буюрса. Бул 3 заказ, бул кечээги. Бүгүнкү эсептебейбиз. Мындай кылып көрсөтүп коеюн. Москва бир жака алганмын, түндөсү 2де алганмын, 2:30да таштаганмын үйдүн жанына. Активностьту көрдүңөр, 23. 4.95, былайчына платина кийинки айда жетиш керек, Кудай буюрса. 8320 болуп калыптыр. 100 рубль баланста бар. Эки тариф жанык, эконом детский. Ушу кичине жансынчы. Анан кийин линияга басайын. Мен бүгүн барам сага. Жок, Кездерди, ойногон кездерди сагындым мен сени, сагындым мен сени, сагынычым. Келчи, келчи, жаным, эми айла жок сүйүүгө, айла жок сүйүүгө, арман. Биринчи заказ таштадым. Бисмилла деп, кудай буюрса, текшерип алайын. 17 минутада 399га кийинки заказ алып койдум. Ушул жерден алдым окшойт, өттүм го. Коэффициент жок, именно мен турган жерде. Тирик жаша. Пробка 7 балл болуп атат, 6 баллга түшүп калды. Саат 4 болуп, 4төн 17 өттү. Дагы бир 3 саат, 4 саат пробкада жүрөбүз, анан без пробка иштейбиз, кудай буюрса. Я на месте. Сим, шлагбаум открой. Бу жигер каяка барат? Волжский бульвар дейт го. Нормально, Люблино жака. Жакшы. Мына Садовойдун ичине кирбеш керек ошол эле. Садовой кечээ жаап салды, көрдүңөрбү? Садовой жаап салып, катуу болду пробка. Мен Кожуховскийден чыктым эле, 1 саат 20 мүнөт көрсөткөн, 2,5 саатта жетип бардым. Чачтарым тике туруп кетти го. Эмне туруп турайлы, мына клиентти күтүп. Анан азыр 2 саат мурун видео киргиздим да, комментарий тобо кылдым, окубай туруп жазышат адамдар. Кичине көрүп туруп деген, көрбөй туруп эмне деп атам, көрбөй туруп жазышат. Кичине видеону көрүп туруп жазгыла. Анан наркы машинаны, мындан мурунку видеону көрсөңөр, эми только детскийде иштейт экен, эконом жандырбайт экен. Экономго жалко дейт. Туугандар, адам өзү каалаганда иштейт. Керек болсо, экономдо костюм шим кийип алып иштесин. Адамдын өзүнүн эрки, эмне кылып иштесе дагычы. Жакшы жыт менен, жакшы немеде иштесе, нормально. Мисалы, меники машина таза, кудайга шүгүр, жыт жок. Рейтинг нормально, 4,95. Нормально иштесе, машинада таза болсо, рейтинг жогору болот. Адам өзү каалагандай иштейт. Мисалы, менде конфет бар, мына, көрүнүп атабы? Мен конфет коем, себеби бул өзүм үчүн да, рейтинг жогору туруш керек. Конфет деген эми эмне, 70 рубльга аламын, 10 күнгө жетет. 10 күнгө 70 рубль жаманбы? Мына, клиент эмес бекен, нормально. Кылгыла, колдон келсе кылгыла, койгула, каалагандай иштегиле. Адамдын өзүнүн эрки да. Анан бирөө үчүн жазып, эркекче эле өзүңөр үчүн күнөө чогултуп эмне кыласыңар? Бирөө үчүн жаман сүйлөп жазып, ачык. Мага го баары бир, менин машинам эмес. Силерге жалко да, өзүңөр үчүн. Бул дүйнө убактылуу, только өзүбүзгө жакшы нерсе чогултайлы, сооп иш кылайлы. Бирөө үчүн жаман сүйлөбөйлү, бирөө үчүн жооп бербейли. Адамдар өзү каалагандай жооп берсин. Адам өзүнө өзү жооп берет. Олор үчүн эртең тиги дүйнөдө силер жооп бербейсиңер, өзү жооп берет. Менин клиентим келди, ошону айтып коеюн. Здравствуйте. Волжский бульвар, да? Да, закрыл, закрыл, закрыл. Экинчи заказ таштадым. 32 минутта дейт. Кандай көрүнүп атат? Четко көрүнүп атабы? 579га. Эконом болчу. Акчаң азайды дейт. 8 минутта детский бустер менен заказ алып койдум. Жакшы коэффициент менен берди. Пробка 7 балл дейт. Ваш баланс поднялся выше лимита дейт. Бустерди коюп алайлы. Детский бустер гана. Туугандар, ушул бустер менен детский менен иштеген негизи кымбат болот да. Силер да улап иштегиле, совет берем. От души элечи. Мына номерге жазсаңар, комфорт плюсту дагы, детскийди дагы жандырып берет. Праваңар жөнөтөсүңөр. Без экзамен, без ничего жандырып берет. Офиске барбайсыңар, жөн эле жандырып берип коет. Мен да ошентип эле жандырганмын. Экономго караганда акчасы, кудайга шүгүр. Если долгий поездка кыла турган болсоңор, кымбат болот, кыйла кымбат болот узактыгына карапчы. Детский долго иштегиле. Анда кеттик биз кийинки заказга. Жигер, сен аяка кал, мен бияка. Жардын адымды бөлөрүм доке, мен үчүн канын төгөрүм доке. Жаштыкка салып жүргөнбүз тоске, жаңылсам жолдон сөгөрүм доке, баскан жолумду көрөрүм доке, байкаткан сыйды көнөмүн доке. Аманат келсе өмүрүм, бир күн өмүрү толсо көмөрүм доке, өмүрүм доке. Досуңдун досу болот дейт доке, тор сүргөн өмүр толот дейт доке. Ынтымак болсо ортодо доске, мааниси сөздүн оңот дейт доке. Душманың келсе жашынган дос бар, дубалдай бекем басылган дос бар, көлүңү өзгөң ачылган дос бар, сыр бойдон сага катылган дос бар, катылган дос бар. Пожалуйста, всего доброго. Бустер менен келип калдык, 550 рубль болду. Пока экономду өчүрүп турайын. 600 рубль берди, 600 рубль берди. Кечээги чыгарган жаныңан кресло дейт. Жаныңдан не, жаныңдан не го. Тезин разворот, разворот калса, не разворот калсын, разворот. Тилим билбей калды го. Кечээги чыгарган видеого бирөө комментарий жазыптыр. Эмнеге скриншот кылып коюп коем азыр. Штрафты дагы айткыла да, тапканыңарды айта бербей дейт. Штрафты айтып берем мен. Өзүмдүкүн көрсөтүп туруп айтып берейин. Праваны алып туруп эле жөн эле сатып албаш керек да, кичине знакты билип коюш керек. Главная дорога, уступи дорога, знак стоп, светофор, дополнительный светофор карап өтүш керек да. Ошолорду карап эле эптеп септеп эле айдай берет, анан штраф келет да. Эми билем, штраф алган балды менин тааныштарым деле бар. Күнүнө бир штраф албаса курсагы тойбойт. Бир күндө 3000, 4000 иштейт. Бир парковканы төлөбөй коет, 5000 алат. Кимге кереги бар? Анан көрө иштеп эле коюш керек да. Азыр мен өзүмдүкүн көрсөтөм. Анан айтып беремин. Заказга жетейин. Токтоп алдым штраф боюнча кеңири айтайын, а. Туугандар, шашылбай, разметканы карап, светофорду карап, стоп линияга токтоп өтсөк, штраф келбейт, скорость ашырбасакчы. Ошентип жазыптыр, иштегениңерди эле көрсөтөсүңөр, штраф дагы көрсөт депчи. Мен өзүмүкүн көрсөтүп берем, бирөөнүкүн бирөөгө бир нерсе дей албайм мен. Өзүм үчүн жооп берем да. Мен клиент менен кетип атып, вообще шашылбайм да. Даже кокустан адашып кетип, разметка жабык болуп калган болсо, мына линияга өтө албай калсам, оң жака же сол жака, мен түз айдап кетем. Клиент менен кетип атып дагы. Себеп кетсе 10 мүнөт убактым кетсин, штраф келбейт. Алып кетип аткан клиентиң 300 рубль болсо, анын скидкасы менен 250 рубль төлөйсүң мейли. Эмне кереги бар? Анан көбү тааныштарыман дагы бар, 5000, 5000 штраф алып коет деп парковка төлөбөйчү. Кысынбай 40 рубль, 60 рубль деп парковканы төлөп кое бериш керек токтогондон кийин. Мен өзүмдүкүн көрсөтөйүн. Бирөөгө жооп бербейм мен. Өзүм үчүн жооп берем. Так, мына. Бүгүнбү кече келди окшойт. За превышение деп. 60тык жерде 80де жүрүп кетипмин, 82де. Ошо 80де жүргөнүмдө келбейт эле да. Адашканмын. Апрелге, мына уже март экен, көрдүңөрбү? Апрелге мына штраф менен кошо бир айга 2 штраф. Бул эми нормально да, эки тең 500 рубльдук. 250дөн төлөйм, ошондо бир айда 500 эле штраф төлөп атам мен. Көп эмес. Мартка 500 1004 и ошондой, короче, үч штук мартка: 11-март, 6-март, 4-март. Бул уже февраль. Ошондо мартка үч штраф келип атат. Февралгачы? Февралга бир эле 3000дик келиптир. 1500 төлөгөм. Остановка 3:27ге токтоп алыпмын, запрещенный жергечи. Январга төрт штраф келиптир. Мында турат, достор, мен алгам да. Карап айдасак, штраф келбейт. Мен деле кыйратып айдабайм эми. Айына үч штраф, эки штраф, бир штраф, ашып барса төрт штраф, бул жакшы деп ойлойм да. Отуруң, эже. Где там с той стороны будете? Давай с той стороны. Или посадьте. Да, келе берсеңиз, отургузам да. Штрафтын темасын аягына чыгарып коеюн. Быйыл ошол январга келдик беле. Январга бир, эки, атаң көрө, үч, төрт. Январга төртөө, бешөө экен. Январга жалаң 500дүктөн бешөө: 250, 500, 1000, эки, 1250 төлөптүм. Январга беш штраф, 250 скидкасы менен төлөгөм да. Эми мынаны карасаңар, 2021, мен августта оформление кылган машинаны. 2021 бир түшкөм, 24-декабрда, ошол бойдон 9-июнда түшкөм. Ошондо 6 ай штраф алган эмесмин. Машина жүргөн, күндө эле иштеп аткам. Ушундай карап айдасак болот да, шашылбай, скоростьту ашырбай айдасак болот. Просто ошону кылбайбыз да. Клиент менен кетип атып вообще шашылбаш керек. Клиент шашылып атам дей берет, силерге штраф келет да. Иштегениңер эмне, штраф төлөгөнүңөр эмне? Шашылбай иштей бергиле. Ошондой. Реутовго келип калдым. Реутовго коэффициент жанып атат, пробка 7 балл дейт. Домой мына жакта да. Эмне кылсам экен азыр? Мына жерден эмне кылышты билбей атам. Азыр айда берсемби, эмне кылсам? Бонус берген да, МКАДдын ичин сыртында эсептебейт да. Жүз канчасы бонус берди? 135ти бериптир. 18 заказ кылыпмын. Анын ичинен бир 50 заказ калса, калганын ошол экисине чейин деп атабы. Экиси күнү бир 50 заказды только по делам басып бүтүрө берсемби деп ойлоп атам, шашпай иштепчи. Эмне кылсак экен? Пробка 7 балл. По делам баспай эле домойду мына жака басып берейин. Центр менен айдайт экен да, бул дагы 1,5 саат дейт, 1 саат 23 мүнөт. Домойду бастык, эконом жандырабыз, бир кирип туруп чыгып коебуз. Жакшы коэффициент менен берем, жигер, уят кылбай. 1:30 менен Убердин заказы. Кеттик, эмне болсо ошо болсун. Кеттик анда. Сен жөнүндө жаман айтса да, кызганычым толкуп ташса да, сени сүйө беремин, сени сүйө беремин. Кылыктарың чектен ашса да, кылган ишиң жанга батса да, сени сүйө беремин, сени сүйө беремин. Сөзүң ачуу тийип жатса да, көңүл ооруп жашым акса да, сени сүйө беремин, сени сүйө беремин. Алмаштырбайм сени башкага, махаббатым жаным садага, сени сүйө беремин, сени сүйө беремин. Дубровкага келип калдым. 35 минутада 691, 700 таштады. Домойдо өчүрөлү. Коэффициент жок болуш керек, айттым го. Пробка 6 баллга түшүп калыптыр. Жана айтам деп унутуп калыптым да, Москвада «Сак бол kg» деген ошо Москвада правила боюнча Ютуб правиларды айтып турат. Описанияга ссылкасын коюп коем, чыгарган видеолорун көрүп, жол эрежелерин үйрөнүп турсаңыздар болот. Ошо өзүбүздүн эле кыргыз балдар айтып турат жаңылыктарды, знактарды, мына знак эмнеге депчи, ошону алсаңар болот. 8ден 15 өттү. Мен болсо заказ таштадым. Тура ала беришет да. Ошол жердечи, Большая Черкизовская келип калдым. Большая Черкизовская алынат. Мындай токтоюн. Так, 32 минута, 541ге. Так, үйгө канча экен? Үйгө жакынмын да, үйгө жакынмын. Үйгө 5 мүнөттө барат экенмин. Мына карагылачы, 5 мүнөттө. Канча иштедик? 4881 дейт, 11 заказ. Чай ичейин деп аттым эле, үйдүн жанына келип калдым да. Анан кийин азыр чайканага баргандан көрө 5-10 мүнөт убакыт кетет. Үйгө жакын экен. Чалсам, тамак даяр дейт. Онда жакшы дедим. Үйгө кирип, чайды ичип, анан кайра ишти улантабыз. 8ден 16 өттү. Где-то бир 9дан өтүп, шашпай тамакты ичип, сиңдирип, анан чыгайлы ошол. Анан, туугандар, жакшы таксопарк издегендерге KG 08 таксопаркы. Парктын комиссиясы 2%. Ай сайын розыгрыш болуп атат. Мына апрель айы аяктап атат, май айынан дагы жакшы розыгрыштар болот. Апрелге биринчи орунга 20 000, экиге 10 000, үчкө 5000 коюлган. Анан данный моментте, кечээ видео чыгарганмын, айда жигер, ким паркка кошулса, хотя бы 100 заказ кылат, канча күндө, 10 күндөбү, 20 күндөбү, бир AirPods 2 Pro наушниги белекке берилет. Ошол аныктама номерлерге жазып, паркка уланып иштесеңер болот, туугандар. Мен үйгө кеттим, анан чыгабыз, мына иштейбиз, кудай буюрса. Дагы ушу таксиде эң эле кыйыны чай ичкенден кийин уйкуң келгени жаман да, үйгө киргенден кийин чыккың келбегени жаман. Чыккым келбей жатып ала берсемби деп, кой, бүгүн видео тарттан бүтүрүп коеюн, кыйла баштап алдым, андан көрө иштейин деп зорго чыктым. 9дан 22 өттү. Линияга койдум, коэффициент бар, 770 жанып атыптыр. Бүгүн жамгыр жааганга немелер 1.54 менен жаман эмес, 1 километр кеттик. Үйдөн чыгып эле жаңы заказ алдым го, аны 5 мүнөттө таштадым. Таштап, завершить кылып атканда заказ түшүп калды. Эмне экенин көргөн жокмун, долгий поездка деп көзүмө көрүндү. Завершить басып атканда эле алынып кетти. Көрсө, Балашихага экен. Жолдо келип атсам, өзгөртүрдү адрести. Перово жака келип калдык, 563кө. Балашиха эмнеге алдым, эмнеге бастым дедим эле. Эми бул Перово наракка, Реутовго жөнөтүрөт. Домойум бүтүп калыптыр го. Мен өзүнөн көрсүн эми, айла жок, жандырып коеюн. Центр минималка жанып атат. Анан, туугандар, документ боюнча трудовой договор жасайбыз, ИНН жасайбыз, СНИЛС жасайбыз, КИС АРТ, госуслуга подтверждение кылып беребиз. Регистрация узарткан трудовой договор керек болсо, жазсаңыздар болот. Эртең менен берсеңиздер, кечке деле бүтүп калат, болбосо 2 күндө бүтөт. Өзүмө жаза бересиздер. Ана заказ каяка барат экен эми? Секин айдайлы. Мына дегенден эстеп кеттим. Азыркы таштаган кыз менен баланы таштадым, этип алдым. Чоң эле бир 30га чыгып калган. Эле дейт тубалым. Бере койсоң дейт. Жаш бала, жаш балдардай эле ыйлайт го дейт. Кеттик. Ушундай мен да кээде зымдарым тийип калат. Туурап бурап зымдар тийип тийип чырс чырс деп кетет. Сергитип сезимдин канаттарын, сүйчүбү залия дарактарын, сагынып баргасыз эстей берем сан жылдыз ажарын талашканын, саргайтып өткөндүн барактарын, сан күндү сен жок деп жаратпадым, сынбадым сыныңа жарашканым, сыздатып жүрөктү канатпагын, жалгызымсың, жалгызыммын, аярымсың, аярыммын, сен мени түшүнгөн жалгызымсың. Ушул первого алып кетип калбасын МКТ нары деп атты мени да. Айткандай эле Некрасовка алып келип койду. 14 минутта 348. Москва жанып атат. Бери коеюнчу. Так, Москва жанып атат, Москва. Мен турган жер жок э. Ёп деген. Мындан карагыла, Москва кайнап атат. 5800 деппиз. Кичине коэффициент жансын эми. Бойдон без коэффициент алып кетиш кыйын го. 5 минутта белди жайып отуруп турайлы. Раменки жакка коюп койдум. 10:41 өтүп калды. Мен өзү ушул Балашиха же Реутов же Некрасовко барганда бир 2-3 саат убакыт жөн коротом да. Барбайм деп эле заказды алып ала берем да. Жаңы жактан 5 минут туруп коэффициент жанды, алдым. Жолдо келип атканда заказ отмена кылабыз дейт. Неге десем, мына жагында экен. Отмена кылбай жөн эле изменить этип кой десем, ана мына дейт. Онда түшөсүңөр дедим. Десем, хорошо деп отмена кылбай эле жөн эле адрес изменить этти. Келгенден кийин акчасын бербейт. Мыналар да кыйла нерв кылышты. Акчасын алдым бирок эми кыйла турдук да. Оглам, буглам, агынтем, мынтем, ал эле, гүл эле дейт. Анан секин мына Кузьминки жака келдим. Жок, заказ жок, отурам. Пажалам басып коюп. Перевод кылайын дейт. Хорошо дедим. Түшүп кетти. Токто, акча түшсүн дедим. О дейт, бу дейт, түшпөй тура бердим, кармап тура бердим. Акыры наличка берди. 500 сом эле наличкасын алып. Ошентсе да убакыт өтүп кетти, 11:51 өтүп кетти. 1 саат убакыт каратып койдум. Кузьминкиден заказ алып, центр жака кирип барайлы, центр жанып атат. Албайм, болду, эркекче. Адрес көрүнбөй эле адашып албасам билбейм. Долгий берсе дагы, жакшы коэффициент менен берсе дагы, Балашиха, Реутов, Некрасовка кечирип кой. Кеттик, жамгыр жаап атат. Кашыктап чогултуп аткан активносттор челектеп эле төгүлүп атат да. Зорго чогулттум эле. Чогулттум, болду. Чогулттум. Казанскийге келип калдым, центрге. Эптеп зорго келдим бергечи. Пажал эмес, просто эле келдим. 2 заказ курап иштеттим. Казанскийден ушерден жакыныраак берсин десем, узактан берет. Акыркысы 3-чү жолу курап иштетким келбей калды. Так 31ге түшүп кетти. 8 балл минус болду. Бурулуп кетейин эми. Центрде, центрде. Центрден сүйлөйбүз. Саат 1:01 болду. Ушу мен экинчи жолу попадать этишет түндөсү. Казанский жактан алган заказчы, центрден. Каяка келди деп ойлойсуңар? Люберцага келдим мен. Бир остановкасы менен 1133кө наличка. Саат 1ден 57 өттү. Мен поездим келди. Чарчадым мен. Иштей берейин деп ойлондум азыр. Рисковать этким келбеди да. Азыр иштесем, көп болсо 1500 же 2000 иштеймин. Уйкум келип атат, уктап кетсем эмне болот? Андан көрө секин барып жатып алайын. Рисковать эткенден көрө үйгө кете берген жакшы. Туура айттымбы? Ох, молодец. Ушуну туура айттың, э? Тупа туура. Туура айттым, аке. 12ден кийин 1500. Так, 6458 көрүнүп атат мына көрүн. Короче, ошондой. 1600 беле. Ошондо грубо 5000. Бул жагы 1500, 6500 иштеппиз да. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2. 10 саат иштеппиз. Ушундай болуп калган. Ошол, туугандар, ушу менен, Кудай буюрса, иш бүттү. Канча пробег жүрдүм деп айтайын десем, артымдан машина келип атат. Бүгүнкү иш ушундай болду. Иштей берейин десем, чарчап калдым. Видео жакса, туугандар, лайк, жакпаса дагы лайк. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. А, машина токтоду ана жерден. Пробегти карап коеюн, а. Пробег, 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 пробег. 8,5 саат кийин неме кылдым да аны. 204 километр жүрүпмүн. 204 километр. Ошол, туугандар, кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар. Тынччылыкта, аманчылыкта жолугайлы. Ассаламу алейкум.